Урматтуу партнерлор, мына бүгүн биздин дагы акебиз ушуну менен канчанчы жолу алып атасыз? Бул үчүнчү жолу алыш. Үчүнчү алышыңыз, э? Лифкуд клубунан Большевик акабыз дагы ушундай сонун бүгүнкү мынандай недельный айлыгын чыгарып алдыңыз. Канча алдыңыз, ака, бүгүн? 100 доллар алдым бүгүн. 100 доллар, а? Өткөндө да алгам эки жолу. Ошо, ака, сизге ийгилик. Иштесе болот экен, ака. Болот деген. Ливгуд компаниясы, компания эмес, клуб, Ливгуд клубу эң жакшы экен, ашар жолу менен экен. 10 доллар биз баардыгыбыз актив кошуп отуруп, ай сайын, эме, ай сайын ошодон чогулуп калган дүйнөлүк акчадан бизге берет экен. Бул жерде бирин алдай албайт экен, бири көп алып, бири аз алып кое албайт экен. Баардыгыбызга спискага териштирип чыкканыбызда тең берет экен чогулган акчадан. Анан ага чейин бирөөнү чакырып, бирөөнү, тааныштар, тууган кудандалар, достор чакырсак, биздин 50 долларыбыз эки адам менен кайтып калат экен. Мага ошонусу менен аябай жакты. Мен ага дагы иштеп атам, адам чакырып буга дагы иштеп атам. Кудай кааласа, эми бошоп калдым, эми катуу иштеймин. Буюрса. Рахмат Ливгуд компаниясына. Рахмат. Клубка рахмат.